Ассалому алейкум. Сен жаңы келдиңби? Эй. Жакшы. А мурун каякта иштедиң эле? Менби? Клубда охрана болчумун. Клубка кайтарып эле турсам, бир маамдай болгон качок келатат. Спортивка кийип алыптыр. А бизге спортивкачандар болбойт да. Ооба. Эшикке сүйрөп алып чыгып туруп эле жерге нары сүйрөдүм, бери сүйрөдүм. Жаман сабадым. Көрсө, шефтин баласы экен. Ошентип жумуштан айдалбадым. А сен эмне болуп келдиң? Ай, мен каякта гана иштеген жок. Мен склад кайтарчумун, билтеген склад, чоң. Жалгызбы? Кайтарып, бут басып коюп чалкалап жатам. Жатсам, бирөө келатат. Уруулар келатышат, уруулар келатат. Келгиле дедим, карап турам мен, жалгызмын, эч кимден коркпойм да менчи. Карап турам, карап турсам, кирип келатышат. Дарбазаны сындырды эшиктичи. Барбы? Мен карап турам да, мен карап турам. Дарбазаны сындырып кирип келатышат. Уурдап атышат, товардын баарын салып атышат, салып атышат. Салгыла дедим. Карап турам, карап турам, карап турам. Бир маалда машинага салып, машинасын от алдырып кетти. Кеткиле, кеткиле дедим. Мен карап турам да, карап турам. Мен звонить эттим. Милициялар келди. Шеф келди, ызы чуу, баары ызы чуу болуп атат. А мен карап турам. Бир кезден ошол. Ошентип мен жумуштан айдалып кеткем. Сонуп атат, карасаң. Мындай деген карап туруш керек. Кара, кара, кара. Тана, тана, молодец. Ага. А мүмкүн, шефтин баласы болуп калат, э? Сен гений турбайсыңбы? Сакен. Окей. Нормально, жакшы, жакшы. Жакшы, чоң.